Успех, процветание, любовь и достижение творческих успехов. С праздником тебя! Чоң рахмат. Чоң рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен, бүгүнкү биздин Гүланда досубуздун жалпы коноктору, жалпыңыздарга жакшы маанай, жагымдуу кеч каалайбыз. Биздин досубузду сыйлап келген ар бир инсандын кадамыңыздарга ийгилик аркасынан ээрчип келген болсун. Анан, досум, чыгармачылык кечең кут болсун, чыгармачылыктын бийик бийик чокуларын багындыра бер. Аллахым эки дүйнөнүн бактылуулугун насип кылсын. Зоболоң бийик болсун, ден соолугуң чың болсун, кадырың улук болсун. Дайыма ошентип 18 жаштай кулпуруп, суп сулуу болуп жүрө бер. Биз сени жакшы көрөбүз. Сен кыргыз элинин жүрөгүндө өзүңдүн Гүланда деген атыңды алтын тамга менен жазган кыздардын катарын толуктайсың. Сендей мыкты, күжүрмөн, иштарман, аракетчил, мээримдүү эне, сүйүктүү кыз, биз сени менен аябай сыймыктанабыз. Ылайым 2026-жылы бизди аяшты угдук. Чоң рахмат.